Урматтуу достор, бүгүн биз ММА ассоциациясынын YouTube каналына өтө кызыктуу подкаст менен десеңиздер, мына ушул инсан менен, Нурбек байке, дыйкан, 2024-жылдын эсебинен 1 гектардан канча тонна кулпунай алдыңыз? 37. 37 тонна, 37 тонна. Бул рекорд болду, достор. Кудай буюрса, 25-январь күнү биздин ушул ММА форумубузда Нурбек байкебиз 37 тоннаны кантип алганы тууралуу атайын роликти көрөсүздөр. Ошондуктан катталгыла төмөнкү ссылка менен. Нурбек байке болсо бүгүн учуп кетип атат умрага. Аман эсен барып, жалпы ММА тармагындагы дыйкандарга дагы дуба кылып коюңуз, э. Буюрса, иншалла, дыйкандардын жамаатынан атайын барып, дыйкандар үчүн Алладан жардам сурап келели, иншалла. Анткени дыйкандар үчүн, өзгөчө дыйкандар үчүн Алланын жардамы 100% керек да. Ар кандай мөндүр болот, суук болот, мындай форс мажорный ситуациялар көп болот. Ошол биздин бир жылдык мөмөбүздү, бир жылдык кирешебизди жок кылып коюшу мүмкүн. Ошондуктан эң биринчиден дыйкандар Аллах менен болгон байланышты бекемдеш керек. Андан кийин ошо илим, тажрыйба, практикага басым жасаш керек да. Кыргызстанда келечекте, Кудай буюрса, агросектору болуп көрбөгөндөй өнүгөт деп ишенебиз, иншалла. Ал үчүн бизде дыйкандарга сабырдуулук, чын ден соолук, кажыбас кайрат жана чоң чоң мотивациялар керек да, иншалла. Ийгилик. Баардыгыңарга ак жол каалайбыз. Жакшы барып келиңиз аман эсен.